Ассаламу алейкум, достор! Мага бүгүн раздачадан акча келип түштү. Бул азыркы учурда ценасы көтөрүлүүдө. Бул учурда доллар менен эсептегенде 56 долларга көтөрүлдү бунун ценасы. Бул токен криптовалютанын бир түрү, VD деген токен, VD. Буга мен кандай, кантип катышканымы алдыда көрсөтүп беремин. Мынакей, бул менин кошелегум, өзүмдүн кошелегум. Мына жерде турат ценасы 56,22 цент доллар деп. Бул токендердин баардыгы ушул бекер алуу жолу менен табамын. 1 сом акча салбаймын бул жака. Мен ушу только раздачаларга катышып, ушул жака топтоп чыгарамын. Мынакей, 13-ноябрда биздин платформага жөнөткөн экенмин. Ушул жакта, мына жерде жазылып турат: белый списокко илишсеңер, 50 доллар берилет деп. Жана түшкөндө 50 доллар болуп түшкөн, бирок азыр ценасы көтөрүлүүдө. Бул белый списокко 20 000 доллар коюлган, ошонун ичинен илишкен адамдарга 50 доллардан берилди. Буга мен реферал деле кылган эмесмин, только ошо Телеграм, Твиттерге, Ютубка, эмне, Инстаграмга десе, ошолорго катталып эле койгонмун да. Мынакей, 90 эле запись деп турат. Буга канча, 5 миллиондон ашык адам катышкан да. Ошо 5 миллиондун ашык адам катышса, 400 адам гана победитель болгон. Ал жерде 12-ноябрдан 26-ноябрга чейин бул раздача болгон. 28-ноябрда уже победительдерди аныктады, уже 30-ноябрда неме кылды, биржага чыкты. Бул Видиланд деген, Види деген токен. Буну мен 5 мүнөт убактымды кетирип эле, ушул раздачага катышканым үчүн мага акча келип түштү. Мына, CoinMarketCapта да бар, CoinGecko'да дагы бар. Бир Видиланд 16,5 рубль бир Видиланды, жана уже 19, 18,5 рубльга чейин чыккан. Азыр учурда курсу бир аз түшүп кетти, бирок бул артында чоң бир технология турган монета экен. Бизде 250 Видиланд бар. Бул 4136 рубль түзөт экен почти. Биз азыр мисалы алмаштырып чыгарам десек, анда 4000 болот да. Бул акча 4136 рубль болот экен. Сомго эсептегенде анда башкача болот. Ушул биз платформага көбүнчө ушундай немелерди жөнөтөбүз, раздачаларды жөнөтөбүз. Бул платформага кошулуп, азырынча 200 сом, кошулуп иштесеңиздер болот. 200 сом единица саласыздар же Кивиге, же карталарга пополнение жасап бересиздер реквизиттерге, анан биз сиздерди кошобуз. Ушул жактан биз күнүнө раздачаларды жөнөтөбүз жана ошондой эле ал раздачанын жыйынтыгын да көрсөтөбүз, мындай кылып текшересиңер деп. Жана ошондой эле сабактар өтүлүп турат, раздачаларга туура катталуу керектигин үйрөтүп турабыз. Жана мына, раздачага катышканбыз, ушунун жыйынтыгы деп сөзсүз түрдө жыйынтык айтып турабыз, түштү деп же смарт адрес деп коет, ошол смарт контракт адрестерди жөнөтөбүз текшергиле деп, же таблицаларды жөнөтөбүз, таблица аркылуу жеңүүчү экениңерди аныктагыла деп. Бул жерде раздачалардын да түрү бар. Азыркы катышкан киф раздача, ал рандом түрүндө тандалган, ал эми баардыгына тегиз берилген раздачалар дагы бар. Мына жерде көргөндөй эле, бул раздачалардын баардыгы, акчанын баардыгы ошол раздачалардан, катталган раздачалардан түштү. Жана эле мисалы, мына, 15 долларлык токен түштү, 9 долларлык токен түштү, сегодня деп турат, көрүп атасыздар. Мынакей, бүгүн түштү. Жаңылардан ушулар түштү. Булар деле. Кечээ мурда күнкү эле түшкөн акчалар. Биз сатпастан ушундай топтоп жатабыз. Ушул жака топтосок болот, кошелегибизда эч кандай уурдалып эле болуп кетпейт. Мынакей, биздин эле акчалар, мына, 82 000 деген кандай акча э? Эч ким салбайт да муну биржаларга, ошон үчүн мунун баардыгын раздачалардан гана алабыз. Ушул жакта турат, бизге азырынча кереги жок болгон үчүн сакталууда. Керек болгон учурда биз снимать этебиз, бирок мүмкүн болушунча акчаңыздарды криптовалюта түрүндө сактаңыздар, себеби бул криптовалюта өсө турган, жоголуп кетпей турган акча да, бунун баасы өсөт. Бул криптовалюта түрүндө ишеничтүү валюталарды сакташ керек. Балким, бир жылдан кийин вообще сонун болуп курсу көтөрүлөт жана ошондо сатсаңыздар, бир кыйла сиздерге пайда болот. Ана, бизге түшкөн монеталар деп мындай атайын группа ачып койдум, ушул жактан да көрсөңүздөр болот. Мына, жалаң бизге түшүп аткан монеталар бул жакта жана ошондой эле биздин айрым айрым немелер бар, NFT токендер боюнча. Мынакей, түшкөн монеталардын баардыгын далил катары ушул жака ачып койдук. Мынакей, 3 доллар, 4 доллар, 5 доллар дагы түшөт, 367 рубль, мына, жарым доллар, 1,5 доллар, 4 доллар, 13 доллар, 2,5, 27 доллар. Көрдүңүздөрбү? Ушулардын баардыгы NFT токендер, 1,5 доллар. Мына жерде 11 400 рубль Дариханын кошелегинде сакталып турат, 113 рубль, 1 доллар, 5 доллар, айта берсек өтө эле көп. Ушул жактан описание аркылуу ушул каналга кошулуп көрсөңүздөр болот. Мынакей, ушул жака жөнөтүлгөн баардыгы, 9 доллар. Жана булар каяктан түшүп атат, бүт баардыгы ошол платформада көрсөтүлүп турат. 13 000 рубль, көрүп атасыздарбы? Дарихага Минт деген токен 700 рубль болуп түшкөн. Бир канча убакыт өткөндөн кийин, 5-июльда түшкөн экен 700 рубль болуп. Анан мына, декабрдын башында уже 13 473 рубльга ценасы көтөрүлгөн. Сиздер дагы бир жылга, 2 жылга койсоңуздар, ушинтип чыгарбастан криптовалюталарды, ушундан дагы көп икска көтөрүлөт. Мына токендерди деле чыгарбасак, эгерде келечеги бар болсо, аябай көтөрүлөт. Көрдүңүздөрбү, мына, 11 500. Мынакей, бизге түшкөн токендердин баардыгын ушул жака, баардыгын эмес, айрымдарын гана ушул жака жөнөтүп койдум. Мына, 112 доллар, бул дагы раздачадан түшкөн. Мынакей, көргөндөй эле, булардын баардыгы, булар неме, NFT токендер, раздачалардан түшүп атат ушул акчалар. Бул биржага чыга элек, ошон үчүн акчасы бул жерде көрүнбөй эле турат. Биржага чыкканда анан акчасы көрүнөт. Мына, 1665, бул бир эле раздачадан түшкөнү, ар бири бирден раздачадан түшөт. Биз болсо бир күндө бир канча раздачаларды жөнөтүп турабыз. Мына, 10 доллар. Жана ошондой эле эскерте кетейин, мына, NFT токен бул жерде, бул Дарихада турат азыр, Дариханын кошелегинде. Бул NFT токен 20 000 рубльга барабар. 20 000 рубльдук бир эле 5 минуттан бөлүп койгон үчүн түшкөн. Мынакей, достор, мен баардыгын көрсөттүм, түшүнүктүү эле болду деп ойлоймун. Андыктан лайк басып, Инстаграм 777. Дагы эмне эле, ВК сервинг, Get Likeтарда отура бербей, убакытты көп кетирип, анда деле иштейсиздер каалооңуздарга жараша. Бирок бир күндө, мисалы, бир саат убактыңыздарды раздачага бөлүп койсоңуздар, сиздерге да ушундай сонун токендер түшөт, акчалар сөзсүз түшөт, түшпөй койбойт. Рахмат, мен сиздерге ушуну көрсөтөйүн дегенмин. Каналыма подписаться боло элек болсоңуздар, каналга подписаться болуңуздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Жана курс боюнча айта кетейин ушул жерден: нолдон баштап криптовалютаны үйрөнсөңүздөр болот курска катышып, баасы 2000 сом. Жана ошондой эле азыркы айтып аткан Телеграм платформа 200 сом учурда. Описанияда номерлерге байланышсаңыздар болот.